Итак, боец в красном углу, в красных перчатках, представляет весовую категорию 57 килограмм, рост 174 сантиметра. Ему 23 года. Чемпион Кыргызской Республики по боям без правил. Чемпион Кыргызской Республики по рукопашным боям. Профессиональный рекорд 2 победы, 0 поражений, 0 ничьи. Мастер спорта по боям без правил. Команда Лига. Тренер Ибраимов, атлет Арапаев Лутыгуль. Боевой псевдоним Тасма. Встречаем Маматкариву Эшбалу. Его соперник в синем углу. Весовая категория 57 килограмм, рост 75 сантиметров. Призер Узбекистана по боевому самбо. Ему 20 лет. Представляет команду Хаджи Акбар, тренер. Итак, встречаем Хаджибеков Бабурбек. Жаманты Кайрат Мусаев, эки спортшы туралы бизге, эки спортшыны таныштырып өттү. Демек, бул жерде эми эки спортшы туралы айтып турган болсок, албетте бул Кызыл Буштан биздин мекендешибиз Эшболот Маматкары Кадыролу, анын ошол Маматкаримулу, Эшболот Маматкаримулу тасма деген кайманатка ээ болгон. На ушел ереже суруш поинча бизнес өлкөсүнүн чемпиону, карма суруш поинча дагы өлкөсүнүн чемпиону, профессионалдык рингде эки бетте чөткөрүп, эки күндө тең жеңишке жеткен жана ереже суруш поинча спорт чебери экенин дагы айта кетели. Лига клубунун тарбиялануучусу 23 жаштагы Эшболот же болсо тасма мындай аракетин көрүүдө. Ал эми анын каршылашы бул Өзбекстандык Бабурбек Хаджибеков. Мына ушул самбонун уруштуруу боюнча өз өлкөсүнүн чемпиону. Бул эки спортчунун мына ушул аракеттери андан ары уланат жана мынтип биздин Эшболот Маматкарим уулу өзүнүн активдүүлүгүн, өзүнүн мына ушул каршылашына үстөмдүгүн азыр жүргүзүп жаткан кези, бирок анын каршылашта мынтип анын колун камалоого болгон аракетин көргөн эмес экен. Демек болгону мына ушул астына жатып алып Бабурбек Хаджибеков коргонуга гана аракетин көрүүдө десек болот. Жана мынтип мунтукмасы бар жана бул жерде Эшболот Маматкарим уулу өзүнүн каршылашын мунтутат жана ай-ай-ай-ай. Бул жерде Маматкарим Эшболот уулу жеңишке жетти жана бул жерде эми Эшболот Маматкарим уулу жеңишин майрамдап жаткан кези жана анын каршылашы Бабурбек Хаджибеков эс учунан таанып турган кези жана бул жерде өзбекстандык мушкерим эми дарыгерлердин жардамы менен ага мына ушул тийиштүү чараларды көргөндөн соң өзүнө келип олтурган кези жана бул жерде Бабурбек Хаджибековго биз мына ушул ден соолук каалайбыз, баардыгы жакшы деген ойдобуз. Анткени мына ушул ордунан дагы турду. Демек Эшболот Маматкарим уулу каршылашы мына ушул турган абалда өзгөчө бир ыкма менен мына ушул турган абалда мунтуп жеңди. Демек Эшболот Маматкарим уулу мына ушундай агрессивдүү жана мына ушул ыкчам, өзүнө ишеничтүү беттеш өткөрүүнө дагы назар салып калдык. Албетте кийинки беттештерден да бул спортчунун ушундай жеңиштерди күтөбүз.